саламатсыңарбы? Менин сүйүктүү алтындай болгон окуучуларым. Саламатсыздарбы? Керимбай Улуусар атындагы орто мектебинин жалпы жамааты, эже агайларым. Сүйүктүү эжекелерим. Белгиле, менин сүйүктүү окуучуларым, биз сабак баштарда бири-бирибизге жагымдуу маанай тартуулап алалы. Саламатсыздарбы? Мен сиздерге ден соолук каалайм. Мен сиздерге ачык асман каалайм. Сиздерге ийгилик каалайм. Саламатсызбы жайна эжей? Мен сизди сагындым. Жана классташтарымды окуу жылын чыдамсыздык менен күтөм. Мен силерди жакшы көрөмүн. Азаматсыздар, менин окуучуларым, силердин бизге тартуулаган жагымдуу маанайыңар бизге жана эже агайларга аябай жакты деп ойлойм. Азыр болсо сабак алдында алтын эрежени кабыл алып алалы. Салам достор, масканы антисептикти өз убагында колдонуп, жана тазалыкты сактаганды унутпагыла. Телефонду туура жана так колдонуңуз. Сабакка активдүү катышабыз. Сабакка көңүл бурабыз. Сабакка активдүү катышабыз. Кымбаттуу менин окуучуларым, силер абдан туура айтасыңар. Ар бир сабакка активдүү катышуубуз керек. Мен да ойлойм, силер да биздин бүгүнкү сабакка активдүү катышасыңар деп. Мен бүгүн 4А классына адабий окуу сабагынан баарынан эмне таттуу деген темада ачык сабак өтөм. Сабактын максаты эмгек менен тапкан тамак таттуу болоорун түшүнүшөт. Өз ойлорун эркин айта аласыңар. Эмгекчил болууга тарбияланабыз. Тема баарынан эмне таттуу. Баарынан эмне таттуу? Арстан бадыша болуп турганда жан-жаныбарлардын баары чогулду. Таттуудан эмне таттуу? Мына, ушуну билип келгиле. Таппасаңар башыңарды алам, деп буйрук берет. Жан-жаныбарлар туш-тушка чабагандап жөнөшөт. Арадан 6 күн өтүп, кайрадан чогулушат. Ар ким ар нерсени таттуу деп чыгат. Арстанга бири да жакпай коет. Бул дүйнөдө тоок нетинен таттуу эч нерсе жок. Мына, сизге атайын арнап келдим, деп түлкү жойпуланып. Баштыгынан 3-4 балапанды алып чыгат. Арстан ооз тийип аны да жактырбайт. Самаста, баарынан эмне таттуу? Коңуздан таттуу эч нерсе жок дейт Кашкулак. Коңузуң менен көзүмө көрүнбөй жоголгон, деп Арстан Кашкулакты кууп жиберет. Таттуудан таттуу таба албай, эмне кылып жүрөсүңөр? Баарыңардын башыңарды аламын, деп жер сууну бузуп бакырып өкүрөт. Эмне кылаар айласын таппай турушканда андан мындан бир аттап жоонуна бирдеме көтөргөн аюу келип калат. Айласы кетип турган жаныбарлар эми ылаажы табылар бекен дешип жарылып жол беришет. Баарынан эмне таттуу? Мына, ушунун баары толтура таттуу, деп аюу көтөрүп келген челегин Арстандын алдына таштайт. Мунуң эмне? Дейт Арстан күрүлдөп. Же сен да мени алдагың келип жатабы? Бул челектин ичиндеги нерсе бал деген болот. Балды жеген да арманда, жебеген да арманда, деп аюунун шилекейи агып, челектин капкагын ачып жиберди. Баарынан эмне таттуу? Атай, мунуң аябай таттуу экен. Бул дүйнөдө балдан шийин нерсеге жок турбайбы? Деп карс-карс күлүп, балдан дагы алып жейин деп эңкейгенде челектин ичине арылар ызылдашып келип Арстандын башы көзүн тамтык калтырбай чагып киришет. Анын ары жакта турган аюу карышкыр түлкүнү куушат. Жаныбарлар качып жетип араң кутулушат. Эмне таттуу? Арстандын башы көзүнөн тамтык жок. Ордунан тура албай онтоп жатса, жанынан ачан бир абышка өтүп бараткан экен. Арстан абышкага болгон окуяны айтып берет. Абышка тигинин сөзүн калтырбай угуп отуруп, арынын балы таттуу болуп, уусунун ачуу болушу ошол балды чогултууда көргөн мээнетинен. Мээнет менен табылган нерсени ач көздөрдөн коргогондо ар ким жан алып калбай күрөшөт.
Ошондуктан дүйнөдөгү эң таттуу нерсе эмгек. Эмгек менен тапканың дайыма таттуу болот деген акылман кеп ошондон калган. Азаматсыздар окуучулар, тема силерге түшүнүктүү болсо, анда силер үчүн суроолор жана тапшырмалар. Арстан жаныбарларды эмнеге чогултту? Даяр тамак жеш үчүн. Эмне үчүн жаныбарлардын алып келгендеринин бири да жакпады? Анткени өз эмгеги менен тапкан жок. Ал эми кийинки суроо, эмгек менен тапканың таттуу дегенди сен кандай түшүнөсүң? Ар бир адам өзү эмгектенип, адал ырыскы менен тамак табуусу керек. Урматтуу окуучулар, силер теманы туура түшүнүп, суроолорго так жооп бердиңер. Балдар, келгиле азыр биз макалдарды окуп, маанисин чечмелейли. Эмгек ар кандай дарттын да баасы, эмгектен өткөн ырыс жок. Макалдын чечмелеши: эмгек ар кандай дарттын да баасы, бул эмгектенсең оорубайсың, ден соолугуң чың болот экен. Эмгектен өткөн ырыс жок. Эмгектенип жасаган нерселериңди жейт экенсиң. Меңнитке адам кичине болсо да анын колунан бар келет. Мен бул макалды мындай түшүнөм. Көз коркок, кол баатыр дегендей, адамдар жалкоолонбой иштесе, анын колунан баары келет. Ал эми кийинки макал адамга пайда келтирген учурда гана жумуш көңүлдүү болот. Мен бул макалга макал менен жооп берсем, өзүм дегенде өгүздөй кара күчүм бар. Менин сүйүктүү окуучуларым Медина менен Азирет, сиздер макалдардын маанисин аябай туура чечмеледиңер. Азыр менин окуучуларым сиздерге жаңылмашты жаңылбай, баат, шаар окуп беришет. Жаңылмашты жатка айтып бергиле. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Жаңылмашты жаңылбай айтып бергиле. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Жаңылмашты жаңылбай айтып бергиле. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Биздин үйдө ары бар, барбагыла баарыңар. Барсаңар эгер баарыңар чагып алат арылар. Чагып алса арылар, бакыргыла баарыңар. Азаматсыздар, менин сүйүктүү окуучуларым, сиздер бүгүнкү сабакка аябай активдүү катыштыңар. Баракелде. Мындан кийинки сабактарга да активдүү катышасыңар деп ойлойм. Биздин ушу менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Ал эми үйгө тапшырма, жаңылмашты жаттап келебиз. Эми көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.